Kırgız'dın cigiti, cigitte olsa, cigitin özün sıfatları var da, ercirok bolsa, bir, aykol bolsa, iki, birişen bolsa, üç, geçirimde olsa, dört, namıstı olsa, beş. Biliyorsun, namıs degen öte mali önerse, biz namıs degen dele bayağı kuru söz menen Kırgız köpü, jıldız köpü, Manas'tan tiyakta çapkan, bu yakta çapkan, ulu elden urpağını dep, kökürek koygan bul namıs emes de, bürünün kızına kıyanat kılu, en çoğun namıssızlıktan biri oşol. Senin de kızın bolat Kuday buyursa, senin de ejeğin bar, apan bar, karındaşın bar. Anan birinin kızına kıyanat kılıp koyup, özün batırsızlığın dırayla göp de. Aldap koydum, anaytıp koydum, mıntıp koydum, upmuş muun depş. Şunun için Kırgız'dan jigiti, bergen sözüne tursa, bir sırdı olsa. Men tanqalamda, mesela Çeçen'den kızına, hiç kim deli kızıp payt da, bir tanışayın, tünkü kılıp kalıp arayın depşi, Çeçen elinin. Antkeni, alların jigitleri namıstı. Kaysıl elde de, kor tutuşsa zayıptı, Ошол элдин эркегине кой айыпты дейт. Мына бизден көп учурда айтабыз го, чачык энебиз мындай болгон, анан айчүрөк энебиз мындай болгон. Айчүрөк энебиздин күйөөсү Семетей болгон. Ханике энебиз мындай болгон дейбиз. Ханике энебиздин күйөөсү Манас атабыз болгон. Анан Фатима энебизди айтабыз, анын күйөөсү ким болгон? Ошон үчүн ойлонолу да, бул жашоо ушундай жашоо бирине бири жараша болот. Ошон үчүн Кудай бизге намыс берсин, Кудай бизге тунук акыл берсин, ыйман берсин, бизге береке берсин, берешендик берсин. Айтматовдун баягы Тоолор кулаганда деген чыгармасы бар. Мына менин жанымда турат, аны да окуп атам дагы бир жолу. Ошол жерде айтылат да, жан дүйнө дейт, адамдын жакшы жана жаман амалы башталат турган жер дейт. Ошон үчүн жан дүйнөнү тазалайлы, мына ороза айы урукту тазалаштын, урукту байытыштын жакшы чечимдерди кабыл алыштын, жаман адаттарды ташташтын, жакшы адаттарды башташтын бир жакшы учуру. Анан эркек десе эле сөгүнгөнү түшүнөбүз да. Кыргыздын жигиттери сөгүнбөсө, түкүрбөсө, какырбаса, мактанбаса, анан Рахмат, Нуржигит байке. Сизден дагы көп сабактарды алдык. Ошонун бирөөсү Чыңгыз Айтматовдун Тоолор кулаганда дегендеги бир фразаны айтып кеттиңиз. Негизи бул жана пайгамбарыбыздын хадисине дагы окшош экен. Бардык амал ниетке жараша деген сөз экен да. Ошол эле сөз экен, ошону башкачараак кылып айтылган экен. Рахмат, Нуржигит байке. Бул жерде көптөгөн адамдар көрдү эфирди. Анан мен дагы сиздин жаныңызда сабак алдым. Керек болсо ошо эфир болуп атып ойлоп кеттим. Нуржигит байке менен бир 2 жумада бир же 1 айда жок дегенде бир жолу эфир кылып турат окшойбуз. Жалпы элге бир пайдасы тийсе экен деген бир ойлор келип кетти да. Рахмат, бар болуңуз. Рахмат, Турдакун, сага да чоң рахмат. Чакырдың, чакырыкты кабыл алыш болгондо дагы эми Кыргызга төбөсү көрүнгөн таланттуу жигитибиздин чакырыгы бизге деле чоң сыймык. Кудай өнөрүң өркүндөтө берсин. Ошол өнөрүң, ошол Кудай берген жакшылыктар жаратканга жаккан бир багытта колдонула берсин. Азыр бир топ кайрымдуучулук иштерди кылып атасың, андан кабарым бар. Бир топ мындай бизнес жолун баштап алып турсуң, буга мындан кабарым бар. Иши кылып жолуң ачык болсун. Тарапкерлериң сыйлагандар, урматтагандар көбөйө берсин. Мен сени мурда айтчу элем. Кыргыздын Сами Юсуфу деп. Анан азыр ойлоп калдым. Сами Юсуф ошолордун турдакуну деп. Бар бол, бар бол. Рахмат, Нуржигит айке, бар болуңуз, аман болуңуз.